Астанада камажай элдик бийин массалык түрдө аткаруу боюнча рекорд коюлду. Масштабтуу хореографиялык флешмоб шаардагы 3000 окуучу кызды чогулту. Уникалдуу спектакль Нооруз майрамына арналган. Уюштуруучулардын айтымында мындай жаркын жана эсте каларлык акциялар менен алар Казакстандын улуттук бий өнөрүнүн өзгөчөлүгүн жана коозугун жандандырып, дүйнөгө көрсөтүү, ошондой эле жаз майрамынын шаңын тартуулоого ниеттенишүүдө. Целью нашего сегодняшнего мероприятия была пропаганда национального Бүгүнкү иш-чарабыздын максаты казактардын улуттук бийин, тактап айтканда камажайды жайылтуу. Анткени сиздер билгендей Кытайда кара жоргону бийлеп дүйнөлүк рекорд койду. Сулуу кыздарыбыздын сулуулугун, ырайымын көрсөткөн улуттук бийибизди пост тамажай кылууну чечтик. Бир ай бою кыймылдарды изилдедик. Биз өзүбүздүн кыздарыбыздын сулуулугун, ажарлуулугун көрсөтүү үчүн улуттук камажай бийибизди аткарууну чечтик. Мы начали изучать движение. Биздин даяктарыбыз негизи Даярдык иштери жеңил болуп, бизге эч кандай кыйынчылык жараткан жок. Флешмобко катышуу менен биз казак бийинин коозугун көрсөткүбүз келди. Ошондуктан алар акцияга ашыктануу жана зор рахат менен катышты. катты солай биледик. Белгилей кетсек, иш-чаранын жүрүшүндө улуттук кийимдер да көргөзмөгө коюлду. Ал Ноорузнама декадасынын 5-күнүнө карата уюштурулган. Коноктор казактардын улуттук кийимдеринин коозугуна суктанышты.